Номер 53 орто мектебинин 10 А классынын окуучусу Абдукаюмова Дилара. Сооронбай Жусуев, «Алакан». Балам мына төшөгүнөн турду бат, мойнумдан кучактады булдурап. Алаканын өптүм дагы баламдын, тез согушту ойлоп турдум тунжурап. Самак эле менин досум сырдашкан, угмуш болчу күлкү менен ар жактан. Ызылдаган октор тына калганда, ыр күлкүгө бизди бөлөп жыргаткан. Самак айтты: «Кайда жүрдүң, жанатан? Мына балам». Сен баламды карасаң, ал бала эмес, турду кагаз үстүндө беш манжалуу кичинекей алакан. Самак аны өп өп аптыга, улутунду бала кандай жакшына. Ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жаагынын астына. Далай өөп Самак ошол сүрөттү, далай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка кирип бардык жоо сүрүп, дүкүлдөтүп үмүттү зор жүрөктү. Бир короодо бала турат байлануу. Бул не шумдук, таппай калдык айланы. Жардам сурап бала колу эрбеңдеп, бала көзү бизден өтүп жайнады. Ал балага биз таң калып карасак, баарыбыздан Самак тура баласак, наристени бошотууга байлоодон аттап буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага таңылып жеткен кезде, атасындай сагынып, кара түтүн, боз топурак бүрк этти коюп койгон жоо минасы жарылып.